Сен бүгүн атышамын дедиңби? Атышам десең, атышам, а чачышам десең, чачышам. 10 мүнөт болдуң убакыт, мен каякка, айтчы, качышам. Акын ырдап атканда кеч киратат, таң атат, кайраң ырдап бергин деп отурган эле саматат. Көрдүңөрбү, элдерим буу койгонсуп баратат. Акын деген акындагы акын сөзгө жакындагы ак бери келгенде мынтип айтып бүтөт: жакындагы айтууга болот десең, арага да болот, макулдоң. Ошондуктан бу жерде ургучтап ырдап жатыр да, кайры десең болот да, кайрып берет азыр. Эй, баракелде! Акын деген ошондой туруп барып чыңырдайт, сага окшогон кыңылдайт, мага окшогон чыңырдайт. Ошондуктан, көрдүңбү, анча мынча акындар жүрүп барып мыңылдайт. Тоолордун башын карчалап, торпу көктөйт арчалап, тобу менен кайбырын топок азат марчалап, дал ошонун сыңары тамырын кыйып, талкалап таштаса да, балталап, кыргызга кызмат кыла бер кылымдын жүгүн аркалап. Эй, баракелде! Мен бүгүн ырдап атып бөлөйүн, төктөсөң, мен төгөйүн, бытылдап эле жатасың, эмне десең, өлөйүн. Эй, баракелде! Аш кандай да, баш кандай, иш кандай да, тиш кандай, акын болуп калган соң айтыш керек жазгандай деп өзүңүз айткандай. Айланайын кураным, ырдап аткан чубагым, ага сабегин ушинтип акындыктын булагын, тиш кандай экенин врачтан барып сурагын. Врачтан сураганы турам, бирок ырдын кулагын кагылайын. Жанага кайсы кепти чубадың? Кээде учуп куш болом, кээде ошо муз болом, быдылдаган ырыңды бир жерден уккандай болом. Анткени бүгүн мен бүгүн канат кагып үйлөндүм, азыр туруп алдыңа комуз арып сүйлөндүм, буну айтып аткан ырыңды сенден угуп үйрөндүм. Тубай өлөйүн, бүгүн санатымды бөлөйүн, быдылдап эле атасың, мен да түшүнсөм, ошол өлөйүн. Түшүнбөсөң, кылып тур көңүлдүү баласың, тиякта көрдүңбү, шаштырып атат тиякта Мирландай кыргыздын сүйлөп аткан баласын, жакындатып атпайбың акындардын арасын, быдылдап түшүндүрүп берчиң элиңе, эмне мынча карасың? Автомат элең кечеги автоматка ушинтсе болот, акын жетеби, быдылдай бербей экөөбүз жүрүңүз эми, кетели. Калган каткан кеп болсо, жүрөктөрүң несели, түшпөй турган акындын эч убактан өзөгү, кеткиң келсең эмесе, туралың, анда кетели. Эй, баракелде!